Атыңыз ким дедиңиз? Алымжан. Алимжан. Менин атым Сейитбек. Аллах ыраазы болсун туура түшүнгөнүңүзгө. Эми мына жерде ушу мына сиздердин тамактардын аталышы өзү мына жерде аш тизмектери деп жазылыш керек. Мына сиздердин Азизулла деген кафеңиздин эмес экен да бул. Туура түшүнөбүз, бирок аш тизмектери деп кошуп койсоңуз дагы жакшы болот. Бирок калган баардыгы мына мыйзамдуу жазылыптыр, кыргызстан мыйзамына жазылыптыр, өтө сонун кыргызча жазылыптыр. Мен бул жака, мен сизге үлгүлүү десем болот да, үлгүлүү, баягы бир мыкты, сонун жазылган. Бул жөнүндө мына кара, салаттар деген жазылган мына кыргызча, бул өтө сонун, бул мыйзамда жазылган. Эми болгону сизден бирдекени талап кылам мен, ушу бир убакыт берейин. Заказ кылып коебуз сразу эле. Ошондой кылсаңыз өтө сонун, азыр эле да, арзан. Азыр көрөсүз, азыр Кыргызстанда жашайбыз, коебуз мыйзам чегинде. Кимдер сиздер илдирди ону, жанагы орусча жазылгандарды мына кызыл? Булар азыр негизи мурундан ушундай болчу эле, себеби азыр баягы санэпидемстанция жактан болду да бул нерсечи. Санэпидемстанция сизге уруксат бердиби? Мамлекет тилде деген жок. Ошо мурундан ошондой болуп келген да, эми ким билет, азыр может, жаңыланып. Эми ол санэпидемстанция болсо дагы, ал мыйзам эмес да, ал инсан кате кетирүүчү, демек өзүнүн ишин так аткара алган эмес. А бул жерде мына Кыргызстан Республикасынын Конституциясында жазылган баардык жарнамалар, ошол бир кабар берүүчү, маалымат берүүчү баардык жарнамалар кыргыз тилинде элдерге маалымат берилсин. А бул менин жеке сөзүм эмес. Көбүнчө буларда орус тилинде жазылат көп жерде. Сиздер ал жагынан мыкты, бул өтө сонун, биз сүйүнүчтүү. Эми азыр кылып коебуз, кудай кааласа. Калганын айтайынбы? Биз тааныштырыбыз, мен эми макулдум. Тажибаев Сейитбек. Тажибаев. Сейитбек, мен Кыргызстан жараны болом. Өзгөртүрүш. Неме кылыңыз, канча күндө өзгөртүп коесуз? Качан келейин же номерин таштап коеюн, келип мага чалсаңыз, мен келип. Кудай насипсе, обедтен кийин эле мен сразу заказ кылып коем. Өтө сонун. Анда эртең келейин, а? Аллах ыраазы болсун, а мен тынч болуңуз, Аллах ыраазы болсун. Анда эртең күтөм. Мына разрешение насоптары. Стол для готовой продукции дегени. Ушул бир эки нерселер кыргызча токтоп турса, бирок калганы аш тизмектери өтө мыйзамдуу, сонун каралыптыр. Бул жер Өзгөн шаары, Оштон келатканда Өзгөндүн кире бериши, киргенде эле мына жерде Азизулла. Бирок жарнама илишкен эмес. Өзү кафенин аты, ашкананын аты Азизулла экен. Тамактар өтө даамдуу, келип тамактаныңыздар. Анан болгону тейлегенде өтө жакшы тейлешет. Жанагы баардык жазуулары, аш тизмектери баардыгы мыйзам жазылган. Буга эмне дейбиз? Только лайк дейбиз, башка сөз жок. Аллах ыраазы болсун.